Таңкы саат 6дан 5 мүнөт өттү. Көчөдө бир да жан жок го. 6-январь. Эшиктин суугу кантет, кыштын чилдеси. Ух, урматтуу туугандар, 4 күндөн кийин выборы. Элим, элим, татыктуусун выбирать этели, татыктуусу элине иштеп бер. 30 жылдан бери көрдүң го, көрдүң, өзүң көрдүң го, кимиң келбесең да өзүң көрдүң го. Бир поколенияны жөнүнөн жөн эле текке кетирип салдыңар го. Унитазга смывать эткендей эле элиңердичи, кепкенедей элиңди, могу бир поколенияны эски система жөндөн жөн эле, короче, текке кетирип салды да. Элин таңып, чөнтөгүнө башын салып, акча, акча деп жашап жүрүшөт. Мен турам Ош базарга 20 сомго туруп алып, мостко барып эт алып келейин жумушка деп. Кол калды, перчатка кийиш керек. За 30 лет, за 30 лет я вот как тот человек, который за 20 лет из этих 30 был миграции, заезжал, выезжал. За 30 лет ни хрена не изменилось, наоборот, хуже стало. Вот эта коррупция ваша вообще, короче, загнила. Тут коррупцияңарды жойбой эле, короче, коррупцияңарды кымбаттаткандан кымбаттатып эле атасыңар да. Менде далилдер бар. Мен кирип чыккан сайын суммарно я знаю, силер дагы, силерге билинбесеңер, мага билинет, билинген да. Ошон үчүн кимиңер келбесе дагы, 13-январда калыс келгиле, калыс келип, кызмат кылам деп келгиле, урматтуу президенттер, президентим, келип алдыга умтулалычы, максат коюп, биримдикке келсек, ынтымакка келип туруп, алдыга максат туура коюп туруп иштесек, кыргыз элимчи, надо будет весь мир поставить за 10, за 15 лет. Бир болсок, кыргыз элим, иштейли, иштейли, өнүгөлү. Коррупцияңарды жойгула, старый системаны жойгула. Жанагы эскилер сүйлөй бербегиле көптөн көп элечи, андан көрө жардам бергиле, өнүгөлү. 30 жылдан бери бири бириңерди жемелеп келатасыңар. Кыргызда жаман жок, жемелегенди токтотолу. Кыргызда жаман жок, жемелегенди токтотолу бири бирибизди, туугандар. Кыргыз элим, биригели, татыктуусун выбирать этели.